Даскан үй кожойкесимин да, менин 20 жылдык стажым бар. Керектүү нерселерди кылып жетишип да, сабакты да кылып. Бизди көрүп турган айымдарга айтарым: эч убакта коркпогула, эч убакта бир жаңы нерсе баштагандан коркпогула. Эң негизгиси бул баштап алсаңар, андан кийин аны улантып кетесиңер да. Үйдө отуруп бир туңгуюкка келип калдым деп ойлонуп атсаңар, биз кандай жол менен өттүк, силер да ошондой өтүп кетсеңер, сөзсүз бир ийгиликке жетесиңер да. Бул «Чырак» долбоору менин жашоомду өтө мындай өзгөрттү десем болот. Салам, Медиа Хабтын көрүүчүлөрү! Биз бүгүн чет өлкөдө жашаган Кыргызстандын уул кыздары тарабынан айымдарды колдоо максатында түзүлгөн «Чырак» долбоору тууралуу сүйлөшмөкчүбүз. Белгилей кетсек, бул долбоор аркылуу өлкөнүн 3000дей кыз келиндери айти тармагында билим алып, бүгүнкү күндө алар жумуш табышып, мындай киреше таап жаткандары айтылууда.